Кыргызстанда маданияттын кайсы тармагы болбосун мыкты адистерди, таланттарды кезиктиребиз. Бирок алар бааланмак турсун айрым учурда иштөөгө ойдогудай шарттын жоктугунан жана маянанын аздыгынан улам өлкөдөн кетүүгө аргасыз болууда. Алардын арасында Атабек Садыркулов да бар. Буга чейин Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук опера жана балет театрында эмгектенген артист айлык маянанын аздыгынан Орусияга келиши менен иштөөгө кеткен. Келишим аяктап мекенине кайткан балерон театрдагы ички интригада минтип жумушсуз отурат. Бирок билесиңер зарплата кичинекей. Мен свадьба ойнойм деп, кредит албай, ошо Россияга акча чогултуп, кичине ошо бутка туруп, ошол үчүн кеткем да. Свадьба зарплата 8000 биякта. Бүгүнкү күндө опера жана балет театрынан кеминде 15ке чукул артист жумуштан кеткен. Арасында жогорку даражадагы артисттер, эмгек сиңерген артист Марат Сыдыков баштаган өнөрпоздор бар. Быйыл март айында театрдын бир нече кызматкери нааразычылык билдирип, опера жана балет театрындагы абал талкууга түшкөн. Алар коммерциялык билеттер кымбат сатылганы менен артисттер бекер иштеп калганын айтып чыгышкан. Март айынан бери келе жаткан чыр-чатактар дагы деле уланып, маселе чечилбей эле тескерисинче курчуп кеткен. Неизвестна причина, в нее не вошли. Биз театр жетекчилигине өзүбүздүн талаптарды, шарттарды койдук. Бирок алардын бири да аткарылган жок. Тескерисинче бизге кысым болду. Биз балетмейстерди алмаштырууну каалаганбыз. Анткени биздин көп артисттер ал киши менен иштешкиси келбейт. Балетмейстер өзүнө жаккан адам менен жакшы мамиле түзөт. Көңүлү сүйбөгөн адамга жакшы мамиле жасабайт. Буга чейин түзүлгөн атайын комиссия өкүлдөрү да жарытаарлык чечим чыгарган жок. Абал ошол боюнча чечилбей эле калып калды. Эч ким жазасын алган жок. Болгому кагаз жүзүндөгү эскертүүлөр турат. Биз адилеттүүлүк күтөбүз. 25 жыл балет концертмейстери болуп эмгектенген Чачкей Мухтарова. Соңку учурда профессионалдык искусствону унутуп койдук дейт. Айтымында жападан жалгыз опера жана балет театрынын өзүнүн аудиториясы бар болгонуна карабай, ички интригаларын туура жолго салып кете алган жетекчилик келбей жатканын өкүндүрөт. Чачкей айым мыкты таланттар өсүп жетилгени менен аларга шарт жок болсо кыргыз балетинин келечеги караңгы экендигин айтат. Алтын убакыт деп коебуз, золотое время биздин искусствобуздун да. Ошон баардык жетишкендерибиз ошол эле калыпта калып калды. Эми бүт кандай культурное наследие деп коелу э. Ошонун баардыгы сакталбай азыр кайта ылдый түшүп атат да. 65 спектакль бар болчу. Анын ичинде кандай-кандай кыргыз спектакльдер бар болчу. Балеттер бар болчу, опера, балет, анан балдарга ылайыктуу спектакльдер. Азыр жаштарыбыз көбүнчө келбей жүрөт театрга. Эмнеге? Анткени кызыктуу эмес. Биз болсо ошону кызыкканга, балдар, кичинекей балдар, жаштар келгенге ошол репертуарды жаңыртууга талап кылып атабыз. Ал эми Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук опера жана балет театрынын башкы режиссёру Искендер Сартпаев. Артисттердин массалык түрдө жумуштан кетип жаткандыгы тууралуу маалымат чындыкка дал келбейт деп билдирди. Анын айтымында театрдын дарегине негизсиз айыптоолор айтылууда. Курамы боюнча, мисалы, театрдын ишмерлери ага киришкенге укугу жок. Ал комиссия театрга келип иштеп кеткен, ал комиссиянын жыйынтыгы бар. Ал комиссиянын жыйынтыгын иштеп бүткөндөн кийин мен балет труппасын чогултуп окуп бергем. Наразычылык комиссия болсо, ал жеке театрдын жетекчилигинде тиешеси жок. Анткени биз ал комиссиянын ишине киришкенге да укугубуз жок. Кесипкой театр искусствосу бизге киргенине 100 жылда толо элек. Жалпы жонунан дүйнөлүк маданияттын агымына кошулганыбызга аз эле болду. Кыргыз балети өткөн кылымдын 50-нчи жылдары калыптанып олтуруп, СССРдин масштабында көптөгөн мыкты таланттар чыккан. Мисалга алсак, Бөбүсара Бейшеналиева, Улан Сарбагышев, Нурдин Түгөлев, Берик Алимбаев, Чолпонбек Базарбаев баштаган таланттар кыргыз балетин жаңы деңгээлге алып чыгышкан. Тилекке каршы 1990-жылдан 2000-чи жылга чейин балет өнөрүнүн бир катар көрүнүктүү өкүлдөрү жан багуунун айынан башка өлкөгө чыгып кетишкен. Ошондон бери бул тармакта жарытаарлык өзгөрүү болбой келет. Таза Гүлөм Илбекова, Самат Асанбай уулу, New TV.